Дарак бүрдөгөн, жаңшанып куштар үндөгөн, өзгөчө кооз керемет өзөндүн ичи гүлдөгөн, булактын суусун жээктеп бак дарак өскөн миңдеген, ичинде жалгыз ак кайың, ийменип эч ким тийбеген. Көркөмүн ошол кайыңдын мен жеткире албайм тил менен. Адамдын баары жактырат, адам жок аны сүйбөгөн. Миң кишиден бир киши, мээсине акыл кирбеген. Балталап кирди кайыңды башы жок айбан билбеген. Балтанын орой үнүнөн булбулдун токтоп мукамы, чылпылдайт кайың көз жашы чыгарып муңдуу ызаны. Жабыла бүтүн айлана, жалдырап тиктейт бүт аны. Кулады жерге ак кайың, кулачтап жерди кучагы, ал менен кошо өзөндөн ажайып кооздук узады. Балтанын сабы дал ушул кайыңдын болчу бутагы. Абалын ойлоп элимдин, ак кайың түштүң эсиме. Кайдыгерлик той кыргыздын кара көө болду бетине. Баба арбагын сыйлабас балтабайлардын дөңесине. Түндүк менен түштүк деп түгөл бөлүп экиге, облустардын ырбатып оюнча бөлгөн жетиге. Керемети түгөнүп, кенибиз кетти сатылып, жердеп келген бабалар жерибиз кетти сатылып, эл ишенип шайлаган эрибиз кетти сатылып, бергендин кылып кызматын бегибиз кетти сатылып. Оокат издеп кайран эл оруска кетти баш уруп, кул болуп калдык канчабыз, кууса да болбой таш уруп. Өз мекенден өзүбүз өзгөлөргө басынып, ыйман намыс болбосоң ал адам эмес макулдук. Кытайга берген туруштук, кыргыз эл элек атулук, ачтырып чала бир көзүн, Айкөлдүн казып күмбөзүн, Ала Тоо кутун качырып, жырткычка кеттик айланып, жыра тартып ашынып, камчыга сап болчулар кай жакта жүрөт жашынып. Жалындуу жигит чыкса эле жайлаганга ашыгып, кыргызга кыргыз бут тосуп, кырчаңгы болдук кашынып. Кыргыздар турса каны бир, орусту сүйүп баары бир, башчылыкка чакырып, акыйкаттык жогунан, акмактардын огунан, аксылык жаштар атылып, адилет чындык жок үчүн ал ишти койдук жашырып. Жалаң акча дей берип жан дүйнөбүз ачынып, башынан балык сасыйт башчылар баштап сасыдык. Минерген ат жок бирөөлөр ит менен жүрөт самсалап, жегендер тоноп өлкөнү, жип менен жүрөт чалкалап, жетимдер жүрөт ач курсак, подвалга башын калкалап, көпөстөр жүрөт кап курсак, көчөгө куруп салтанат, илинип алган мандатка ишенчин элдин аркалап. Тополоң ушул саясат, тозокту көздөй алып барат, кошоматка сөз да жок, кош бутту жалай чампалап. Балтага сап болчулар бактысын элдин талкалап, кайыңдай кооз өлкөмдүн булар тамырын жатат балталап. Өз тамырын балталооң өзгөчө бизде күч алды, өс албай ошол себептен өлкөмдүн буту тушалды. Элиме айтпай кимге айтам, эңшерген күйү тызамды, кейиштүү бул иш тууралуу келтирип көрсөм мисалды. Төрөлгөндө жашоого төбөмдөн жарык күн көргөм, эң алгач тилим чыкканда энемдин тилин үйрөнгөм. Өз тилин жарды дегенге өрттөнөт ичим күйгөндөн, 1,5 миллиард кытайдан бир манасчы чыга элек, төбөлдөр чыккан орустун төкмөсүн эч ким уга элек. 500 000 ырсап дастанды безилдеп күн түн айтканды, кыргыздан башка эл туу элек. Айтуучуң акын манасчы азырдан оозун жый элек, жашкары бирдей бул тилди жарды деп четке какпаса, өзүнүн эне тилинен өздөрү балта чаппаса, кайдыгерлик жалкоолук кашаңдыкта баспаса, эл бузар эки жүздүүгө эшигин эч ким ачпаса, мансапкорлор намысын мансап үчүн сатпаса, саясаттын сасыган сазына кыргыз батпаса, батырган далай чет элди, бабалар сүйгөн мекенди урпакка таза сактаса, түнкү клубтарда мушташпай, сайынып килей жытташпай, абийирин жаштар чачпаса, ушунун баары себепкер улуу журт баспай аксаса, коррупциялуу өлкөдөн катуураак жылат ташбака, ал үчүн медресе менен мектепти бириктирип таштаса, билимдүү жана ыймандуу бөбөктөр чыкмак. Бармак таптаза, чыныгы жаштар ушул деп чын дилден берсек ак бата. Улуттун жоголуусунан биздин ушулар сактайт, сактасын.